Совет бийлиги бүтүндөй Совет өлкөлөрүндө, анын ичинде Кыргызстанда орногондон кийин бийликтен кулатылган таптардын куралдуу каршылыгы пайда болот. Совет өлкөлөрүндө, анын ичинде Кыргызстанда дал ушул учурда граждандык согуш башталат. Бул мезгилдер 1918 жылдын экинчи жарымынан баштап 1920 жылдын аяк ченине барат. Демек, бул кагылышуу 2,5 жылга созулат. Мындай кагылышууда четте калбаган Кыргыздан чыгаандар дагы атсалышат. Алардын арасында тарыхый инсан Арстаналы Осмонбеков да болгон. Демек, биз бүгүн дал ушул инсандын өмүр жолун, анын иш-аракеттери тууралуу табири көрсөтүүсүнөн сөз кылабыз. Саламатсыздарбы? 1918-20 жылдары жүргөн граждандык согушта өзүнүн активдүүлүгүн көргөзгөн. Кыргызстанда жалпы эле Түркстан мамлекеттеринде Совет бийлигинин орношунда кылган эмгеги чоң. Кыргыздан чыган инсандардын бири Кызыл гвардиячыл, Кыргыз милициясынын 1-атчандар дивизионунун командири Арстаналы Осмонбеков. Арстаналы Осмонбеков 1884 жылы Наманган уездинин 40 ул болуштугу Тегене кыштагында болуштун үй бүлөсүндө туулган. Бул азыркы Жалал Абад облусуна караштуу Аксы районунун Тегене айылы. Атасы Орузбек дагы ошол кездеги эл башкарган инсандардын бири болгон. 40 жылга жакын болуш болуп иштегендиги тууралуу тарых барактарында жазылып калган. Бул согуш Түркстан аймагында, анын ичинде Кыргызстанда эң эле катаал формада жүргүзүлүп, айрым бир өзгөчөлүктөр менен өткөн. 1918 жылы жайында империалисттик мамлекеттердин аракеттеринин натыйжасында граждандык согуш күч алат. Кыргыздар арасынан алгачкылардан болуп чыккан орус тилдүү инсандардын арасына кошууга болот. Ал 1914 жылы Намангандагы орус студент мектебин аяктаган. Анын орус тилди мыкты өздөштүргөндүгү да бир топ жардам берген. Орус империясы Кыргызстан аймактарында колониялык саясатын жүргүзүүдө кызматкерлерди, котормочуларды даярдоо үчүн жерлерде орус мектептерин ача башташкан. Арстаналы Осмонбеков да ошол мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, орус мектебин аяктоого жетишкен. 1916 жыл июнь айлары 19 жаштан 43 жашка чейинки мырзаларды аскер урук жумушуна чыгаруу боюнча падышанын указы чыгат. Дал ушул учурларда барыбызга белгилүү болгон улуттук боштондук көтөрүлүшү пайда болгон. Ушундай кырдаалга карабай, Арстаналы Осмонбеков өзү болуштун баласы болсо дагы карапайым калк менен биргеликте аскер урук жумушуна барган. 1916-17 жылдары Белоруссияда кызмат өтөгөн. 17 жылы февраль революциясы өткөндөн кийин демократиялык кырдаалдар түзүлгөн мезгилде ал билимдүү орус тилин билген киши катары ошол аскер орук жумушуна баргандардын жумушчулар комитетинин мүчөсү болгон. Ошондой эле алардын укугун коргоо иштеринде активдүү катышкан. Басмачылык Орто Азияда 1917 жылы ноябрдын аяк ченинен башталат. Бул кыймыл улуттук боштондукту көздөгөн максатта жүргүзүлгөн деген да пикирлер бар. Атаман Дудовдун 1918 жылы 3-июлда Оренбург шаарын басып алышы менен Түркстан борбордук Россиядан бөлүнүп калган. Түркстандагы контрреволюциячыл күчтөрдү басуу үчүн 1918 жылы июлда Актөбө, Закаспий, Жети Суу фронттору түзүлгөн. Согуштук аракеттерге жетекчилик кылуу үчүн Түркстанда коргонуу штабы, фронтторду башкаруу үчүн Түркстан Республикасынын революциячыл аскердик совети түзүлгөн. Граждандык согуштун жүрүшүндө Арстаналы Осмонбеков сыяктуу эле Яков Никифорович Лагвиненко, Жайнак Садаев, Сулайман Кучуков, Магазы Масанчин сыяктуу мыкты командирлер чыккан.
Совет бийлиги 1918 жылдары орногон соң Арыстаналы Осмонбеков кайрадан туулуп өскөн жерине кайтып келет. Ошол мезгилден тарта 40 ыл болуштугунда Ревкомдун төрагасы болуп эмгектене баштайт. Ошол эле граждандык согуш, басмачылык кыймыл, дегеле кыйын кырдаалдар Арыстаналы Осмонбековду артка чегинте алган жок. Ал тескерисинче калкты коргоо максатында 1920 жылдары атайын ыктыярдуу отрядты түзөт. Түштүк Кыргызстанда кеңири жайылган кыймылды Калккожо, Мадаминбек, Мойдунбек, Эргеш, Рахманкол, Кершермат, Аманпалван жана башка колбашчылар жетектеген. Алар бул кыймылга саясий түс бериш үчүн панисламизм жана пантуркизм идеяларын пайдаланышкан. 1920 жылдын май айы Михаил Васильевич Фрунзенин буйругу менен биринчи кыргыз атчандар дивизиону түзүлөт. Ал ошол дивизиондун командири катары дайындалып, иш жүргүзө баштаган. Жарандык согуш мезгилинде Калбай Корбашы, Аманпалван сыяктуу басмачылык кыймылдын лидерлерине каршы күрөшүп, аларды талкалоого активдүү катышкандыгы үчүн 1923 жылы Совет өлкөлөрүнүн алдыңкы сыйлыгынын бири болгон Кызыл Туу ордени менен сыйланган. Алгачкы Кызыл Туу ордени менен сыйланган кыргыз жараны катары дагы тарыхта белгилүү. Анан граждандык согуш аяктагандан кийин социалисттик курулушту ишке ашыруу деп агрардык реформалар, жер суу реформалары коллективдештирүү жүрдү. Ошол мезгилде ал киши дагы активдүү катышып, 27 жылы Кыргыз АССРнин биринчи уюштуруу съездине, Борборлук аткаруу комитетинин биринчи уюштуруу съездине катышкан. Кыргызстан алгачкы өкмөтүн түзүүгө, башка иш-чараларга катышканда, бул эми азыркы тил менен айтканда ошол мезгилдеги Кыргызстан Жогорку Кеңешинин депутаты деп койсок болот. Азыркы Аксы району, ал убакта Жаңы Жол районунда 1920-30 жылдары колхоз башкармалыгынын төрагасы, андан соң Улуу Ата мекендик согуш мезгилинде Таласта колхоз башкармалыгынын төрагасы болуп эмгектенет. Ошол мен аксылык аксакалдардан укканым бар эле, ошол жарандык согуш мезгилинде Арыстаналы Осмонбековдун атасын Осмонбек болушту. Ошо басмачылардын башчысы Аманпалван колго түшүрүп алып кетет да, туткунга алып. Себеби баласы Совет бийлиги тарабында жүргөндүгү үчүн. Анан Арыстаналы Осмонбековду Наманганга, Ревкомго чакырышып, ал жерден ошол жаңы Москвадан келген 2 пулемет бар экен, Максим деген пулемет. Ошонун бирөөсүн беришиптир да, мына бирөөсү сага беребиз отрядыңа. Аманпалван чаткалда тоодо бекинип жүрөт. Бары ошону туткунга алып келишиң керек деп. Анан Арыстаналы Осмонбеков өзүнүн отряды менен чаткалга барып, Аманпалван жайгашкан жерди курчоого алып, кармаганга аракет кылат, бирок ал качып кетет, талкаланып качып кетет. Ошол качып кетсе, ошол Аманпалван түнөгөн жерге келсе, баягы Намангандагы 2 пулеметтин бирөөсү Аманпалванда экен да. Бирөөсүн басмачыларга берип, бирөөсүн кызыл гвардиячыларга берип, бул жерден маселе бар да, мындай бийлик ушу жергиликтүү элди бири-бири менен чагыштырганга да аракет жасагандыгын болжолдосок болот да. Бул жерден ушундай кыйын кырдаалдарда ошол эл үчүн, ошол мезгилдеги тынчтык үчүн аракеттенген инсан катары эсептесек болот да. 1918 жылы сентябрда Бишкекте 250 адамдан турган кошуун түзүлүп, Жети суу фронтуна жөнөтүлгөн. Бул кошуун кийин Кызыл армиянын Пишпектеги советтик 1-полку болуп кайра түзүлөт. Анда Лагминенко командирлик кылат. Ушундай эле кошуундар Токмокто, Прижевальскиде, Нарында, Ошто, Жалалабадта, Кызыл Кыяда жана башка жерлерде түзүлө баштаган. Кыргызстандын түштүгүндө басмачылар күч алып, тынч жаткан кыштактарды талап тунуп, бир нече орус кыштактарын өрттөп жок кылышкан. Басмачыларга каршы күрөшүү үчүн Анжан менен Ош уездинде атайын дыйкандар армиясы төзүлгөн. 1918-20 жылдары Аксы аймагында Арыстаналы Осмонбеков төрага болуп турган маалында Аксуу кыштагы Ревкомдун борбору катары эсептелген. Ошол жерге алгачкылардан болуп мектеп-интернатын курдурган. Атайын мугалимдер чакырылып, аларга тиешелүү шарттар түзүлүп, калкты басмачылардан коргоп, ата-энеси жок балдардын баарын чогултуп окуткан.
Ошол Арыстаналы мектеби деп аталган мектеп-интернатта алгачкылардан болуп кыргыз элинин чыган акындарынын бири Темиркул Үмүталиев да аяктаган экен. Эл анын кылган эмгегин эскерип, учурда Жалал Абад облусунун Аксы районундагы Аксуу айылында чоң көчөгө, анандагы чоң мектепке ысымын ыйгарышкан. Совет мезгилинде жакшы эле белгиленген ал киши жөнүндө маалыматтар энциклопедияларга чыккан, Кыргыз Совет энциклопедиясына, Ош областынын энциклопедиясына, окуу китептерине киргизилген. Бирок эми мына коом алмашты да биз азыр 91 жылдан бери эгемендүүлүк болуп, мурунку советтик системаны, советтик идеологияны баш тартып, азыр мына башка саясат жүргүзүп атабыз да, эгемендүүлүк саясат жүргүзгөн үчүн. Алардын жасаган эмгеги бүгүн актуалдуу болбой калды да. Алар совет бийлиги үчүн, советтик идеология үчүн күрөшсө, бүгүн эми бизде совет бийлиги, советтик идеология жок да, ошон үчүн аларга көңүл бурулбай калып кетти да экинчи планга. Бирок ошол мезгил үчүн, ошол мезгилдин, ошол доордун талабы үчүн, ошол мезгилдеги элдин тынчтыгы үчүн күрөшкөн эмгектери эч убакта мындай эскирбейт да, актуалдуулугун жоготпойт. Ал кайсы коом болбосун жашай берет. Бул багытта дагы келечекте мындай толук кандуу изилдөө жүргүзүп, ушул кишилерге алардын жасаган эмгегине баа берип, тарых илиминен өзүнүн ордун алыш керек да. Бул багытта иштер алдыда деп эсептесек болот. Арыстаналы Осмонбеков 1945-жылы азыркы Аксы районунун Авлатум кыштагында дүйнөдөн кайткан. Анын 2 уулу, 2 кызы болгон. Уулдары аскердик кызмат учурунда каза болот. Ал эми 2 кызы ошол эле Аксыда жашап калат. Учурда кыздарынын көзү тирүү болгону менен алардын урпактары Аксы районунун тегени Аксуу Авлатум айылдарында жашайт. Тарых бул улуу инсандардын биографиясы деп бекерден айтылбайт чыгар. Демек, ар бир инсандын татыктуу жашоосу, калтырган издери жогоруда биз сөз кылган Арыстаналы Осмонбеков сыяктуу тарых барактарында алтын тамга менен жазылып калары бышык. Сиздер болсо таберик көрсөтүүсүн көрдүңүздөр. Кызматыңыздарда мен Сүйөт Кадырбек кызы болдум. Кийинки эфирден көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.